Мусулманды урматтоо. Төрт. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кедейлер байлардан жарым күн мурда бейишке киришет. Ал жарым күн бул дүйнөнүн 500 жылына барабар». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кедейлер байлардан жарым күн мурда бейишке киришет. Ал жарым күн бул дүйнөнүн 500 жылына барабар». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кедейлер байлардан жарым күн мурда бейишке киришет. Ал жарым күн бул дүйнөнүн 500 жылына барабар». Тирмизи. Пайдасы: Оболку хадисте кедейлер байлардан 40 жыл мурда бейишке киришет деп айтылды. Эгер экөө тең, тагыраагы бай да, кедей да дүнүйөкор болсо, ошондой жагдай күтүлөт. Ал эми кедей дүнүйөкор болбосо, бул хадисте келгендей, алардын аралыгы 500 жылга тете болот.